Жолдошбай Атамалиев Карабақ айылынын тургуну. Ал эс тартқандан бери мазар турган аймак Кыргызстанга таандык болгондуктан аны пайдаланып келишет. Атасынын да сөөгү дал ушул мазарга коюлган. Бирок мында келип Куран окуп кетүү да түйшүк жараткан. Анткени келген сайын тажик чекарачылары менен кайым айтышууга туш болот. О мурунтан эле кыргыздыкы. Бул энди качан карта кылып сызып алган, азыр эми сонун көрсөтүп, бул биздики деп солдаттарын коюп, биздин өлүгүбүз келсе, жайказ ал десе Казырбай. Коёл десе мына Киргизбей. 20 майда кыргызстандыктар колдонуп келген Мөрзөнүн аймагына тажик чек арачылары кирип келип, элди ага жолотпой койгон. Коңшу өлкөнүн чек арачылары жаан-чачын болгон учурда Мөрзөнүн атайын жабдыктар коюла турган басырмасына да кыргызстандыктарды жолотушкан эмес. Мындай жагдай буга чейин да кайталанып турган. Муну каналдан баштап бул жагы Кыргызстан чек арасы деп атат. Кыргызстан чек арасында муну дарактардын астына көлөкөгө өтүп уже тажиктин солдаттары эс алып баштады. Эртең картаны бул жерге киргизе турган болсо, бул жерде анын картага кирип кетет да Тажикстан картасы. Ар бир өлгөн адамды алып кирип, солдат аркылуу алып кирип, бул жерде көмүштү каалабайбыз да. Жетишерлик кылса тажиктер да кылып солдатты койгула. Буран турсун. Келбесин бияка. Колуңардан келбесе жокорого билдиргиле, уксун Kettelerim, çoğunlarım bilsinler. Yani bana şimdi biz zaten Aksay'da bir yol topulan bol bir yol müşterisek ise. Celil Tüyel çekera meselesini taktap çeçü berülerini talap kılışuda. Ananda bu mazar ilgerikten beri Kırgızstan'a tağındık ekendigin aytışuda. Karta boyunca özlerinin marşrutu var. Marşrutu benim buna kanalın aslanları var. Tüşüp getip atışattı saldatları. Uşunda bizim mazar olsa kevr uçurda. Canağı Жамандык иш болуп бирөөлөр коюла турган мезгилде жаңадан келген солдаттар деп мына тосуп алып бизди өткөрбөй көпчүлүк учурда ушундай бир талаш тартыш маселелер туулуп калат. Ушул учурда биз булардын Ляккан жамааты деп коет берди айыл өкмөтүнүн. Бияктан биз келип сүйлөшүп анан такташып ушул өтүп жайларыбызды коюп мазарыбызда элдерде жайга берип жүрөбүз. Баткенде чек ара такталбагандыктан чыр чатак орун алып турат. 13-14 мартта Кыргызстандын Аксай жана Тажикстандын Мехнатабад айылдарынын тургундарынын ортосунда чатак чыккан. Анын натыйжасында бир нече адам жабыр тартып, Тажикстандын эки жараны каза болгону кабарланган. Эки өлкөнүн чек арасынын узундугу 971 чакырымды түзөт. Анын 450 чакырымдан ашыгы тактала элек. Азатбек Курбанбеков, 7-канал, Баткен.